Bu köntörme patır jönündө айтып берсем, көнтөрмө патир бул кыргыздар көчмөн эл болгондугуга байланыштуу байыртадан бери эле кыргыздын эң жакшы сүйүп жеген тамак аштарынын бири болуп эсептелет. Нандын түрүгө кирет. 2 килограмм ун, ошого жараша туз, сода, азма сары май салам, анан сүттөн куюп жуурабыз. Жетпей калса суу кошсоң дагы боло берет. Жууруп бир 30 мүнөттөй дам алдырып коюп, очогуга кадимкидей эле очокко отту жагып, кичине чок түшүрүп, казанды жылытып, көнтөрмө патырды пишира бересиңер. Кыргыз эли көчмөн болгондугуга байланыштуу бир жерден бир жерге көчкөндө, конгондо, жөнөгөндө же батыраак ошону пишырып алган. Же болбосо бир жерден бир жерге көчүп барганда дагы боз үйүнү жасап, алачыгын кургуча булар балдарыны тойгозуп өздөрү тамактанып, жылдырма патир, көнтөрмө патир, калама патир болуп патирлер ар түрлүү болуп жасалат. Мен жасаган патирим көнтөрмө патир болуп эсептелет. Ушул эле түрдө жасалып, аны очокко калап дагы пиширип алат балам. Yok, kuyba, kuyba kızım. Buğdayın, ay kelim baldar çok, köyle kamır kıla vermese hemen. Köptür gemli mi olup gitti de. İlgeri bir... İki de jetim bala olup durdu. Anan giyin, atasana giyin, ögöy ayal alsana giyin. Baldar, kan tık patır alıp geçti bilbettir. Bayağı yenesi dençi. Анан атам айтып бере берсиби. Экөө кант ишине билбегенин мал багып келет экен, отун алып келет экен байкуш балдар. Анан бирөө шумурак экен айтыптыр. Патирде бектебиз дептир. Илгери нанды жапсарга сачып экен дагы. Жапсар деген нерсени мындай кылып теринен жасап, анан жапсарды ичиге салып койчу экен наны катпасын үчүн. Анан экөө төлөшүптүр. Атай бая апасын неме кылыш үчүн? Алак сатыш үчүн. Экөө төлөшсө келип экөөнү уруп, эки жака кууп жибериптир дагы. Бирөөнү үйгө камап койуптур. Бирөөнү сыртка коюп койуптур. Ошондо бая билген бала сыртта калыптыр дагы, билбеген бала ичиде калыптыр. Ичиде калып анан ыйлап отуруп кайерде экенин таба албайт экен да. Анан байкуш бала кайда койду Патрик десе, эшиктегиси жапсар жупсар Патрик дейт экен. Анан ысык экен да, ысык суук Патрик десе, сууга матыр Патрик деп экөө эптеп патирди уурдап чыгып кетип жеген экен. Илгергилер надан болбосо ошол эки бала урушуп жатса бири бирин урушуп жатат деп эле баягы өгөй энеси билбеттир эмне деп сүйлөшүп атканын. Урушуп жатат экен экөө дейтимиш. Ошонтип каерде эле эмне барын патир жөнүндө азыр мен патир кылып жатып ошону айтсайын. Оппа деп анан кийин болду энди патирибиз балам. Мен патирди жууруп койдум. Энди кичине неме болсун дем алсын, анан кийин жабабыз. Эми балдарым жасайбыз. Экте кылып жасайын, бирөө чоңураак, бирөө кичинекейирээк кылып. Бисмиллахи рахмани рахим деп ийлеп алам.
erkekten bir emil erkeğe ne gidiyor. Şunda silirdi kızlar. Ana şaşırı şili. Kelini oluyor öyle ne bir. Emeğine atkara koyduk şaşırı öyle. Ayaktan kegende maktaşı. Sabra kümüş alıyor ölgün desek liyilik de kalp etken. Sabra kümüş alıyor ölgün de ücürsek liyilik de kalp etken eken deydi. Yani bu малдын каргышы шыйрактагы жөн жиликтеги каргышы мунарды бүнтей тешип тешип коём да. Илгер мурда адамдарда мындай болгон эмес экен да, аз болгон экен. Ушундай менен иштеткен экен. Бизде менде дагы калган эмес иштетем балам. Анан супуранын өзүн ичиге кичине мындай койдун куйругу таштап койгонбуз. Муну асый дейт экен. Şu sopranın içinde turp duradık. Bunun sopranın içi maylı bol tursun dedi. Hiç unun üzülüp kalmasın, açarçılık bol bolsun, tokçuluk bolsun dedi. Ne itti kıganı ki bunu? Kızım. Birinci betini salıp betini pişirdin sen? Kurbağa koyunca sana bir betini pişirdim. Ama mesela böyle bir köpek kalmış. Kafasını süt döver. Bismillahirrahmanirrahim de. Gerek. Acı yok. Çekip koymanın sebebi astıda hava kalgan bolsa, buğ kalgan bolsa çıkat. Şunun için çekip koydu. Kırgızlar şuntuk köçüp konup bara jatıp, kele jatıp jönöp jatıp öyle katırını pişirip almanın köçü örgün de köçümen kırgızlar olsa. Hazır betini bir sıra çoğla aldık. Şimdi arkasını kızartırıp jatamız. Bu patatesin arkası kızarıyor hazır. Ben kömtörü alıp daha katırıp pişir alıp alıp. Çoğu kömtör mü değil, belki kadar alıp. Ağabeyim candarın o çok kokoyu var pişir alıp. Ha o, bunu çok kokoyu var, o cıldırma. Al cıldırma patatesi. Al cıldırma patatesi. Kıldırma patır, cıldırma patır.
katıp dayar oldu kızım. Pişirdik, hamurda kıldık. Bana nasip kısa bu. Bana bizim kıntırma patırıyoruz balam. Gülbarçın Aymirova, Tayir İsmanaliyev, Salam Media, Batken.